Арбаңыздар урматтуу Манас телеканалынын көрөрмандары, кутмандуу ушак күнүңүздөр менен сиздер менен биргеликте университеттен да артык аталышындагы берүүбүз сиздер менен чогуу. Урматтуу мекендеш, быйыл белгилүү болгондой, ошол дүйнөнүн эң мыкты миңдик университетине кирген жогорку окуу жайлардын бири болгон Кыргыз-Түркманас университетинин медициналык факультетине дагы абитуриенттерди кабыл алуу бул жыл өткөнү турат. 2025-жылда алгачкы ошол медицина факультетинде абитуриенттер кандай таандалып алынат, кандай сабактардан сынактар берилиши мүмкүн, булардын шарттары тууралуу силерге кененирээк маалымат берүүнү максат кылуу менен студиябызга атайын мейманыбызды чакырган болчубуз. Бүгүнкү биздин студиябыздын мейманы профессор Аскарбек Түлөбаев. Саламатсызбы агай, кош келдиңиз. Саламатсыздарбы. Агай, жакшы жаңылык экен. Анткени Кыргыз-Түркманас университети ачылгандан бери эле медициналык факультет ачылат эле, абитуриенттерди алат эле келе деп келатып, даярданып келе жатып, ачылган жылы быйыл болду окшойт. Анда эмесе агай кененирээк айта кетсеңиз. Рахмат, Шаризат. Ушул жакшы жаңылык болду деп атпайбыз. Бүгүн да кубанычтуу бир кабарды биздин веб-сайттан окудум. Кыргыз-Түркманас университети менен Түркиянын ден соолук илимдери университетинин ортосунда көптөн бери күтүп аткан кызматташтык келишимине кол коюлуптур. Бул биздин ушу медицина факультетибиздин келечектеги студенттерин окутууга эң жакшы шарттарды түзө турган келишимдердин бири. Жакшы экен агай. Кубанычыбыз бар, кубанычыбызды эл менен тең бөлүшүп коелу. Албетте агай, ушул пандемиядан кийин да биз көрбөдүкпү ушундай саламаттык жаатында көптөгөн азыркы учурда өзгөрүп турган учурда дагы медицина жаатында адистерибиздин өтө керектүү экендигин баарыбыз да жакшылап билдик окшойт. Агай, быйылкы жылы абитуриенттер кандай кабыл алынат, кандай шартта болот, ушулар тууралуу кененирээк айта кетсеңиз. Макул, Шаризатым. Аларды айтаардан мурда кичине тарыхчага дагы көңүл буруп койсок, себеби бул маанилүү маселелердин бири. Жалпыбызга белгилүү Түркия Республикасынын медицина тармагынын жетишкендиктери, ошол ийгиликтери жалпыбызга көп эле маалым болуп калды, керек болсо апайым элдерге да маалым болуп калбады. Ошондой ийгиликтердин баш аты эмне? Бул врачтарды даярдоо жаатындагы Түркиянын эң мыкты тажрыйбаларынын бири деп айтсак жаңылышпайбыз. Мына ошондуктан Түркиянын врачтарды даярдоо тажрыйбасына таянган Кыргыз-Түркманас университетинин медицина факультетин жана ага тиешелүү клиникалык базасы дегенден кийин ал жерде сөзсүз ооруканасы дагы тууралуу сөз болушу керек. Мына ошолорду куруу процесси университетибиздин курулушунун, түзүлүшүнүн алгачкы эле жылдарынан бери Кыргыз Республикасынын дагы, Түркиянын дагы өкмөттөрүнүн эң эле негизги маселелеринен болуп, ошолордун көңүл чордонунда болуп келген да. Көп жылдар болду, узак жылдар. Анан ошол өкмөттөрдүн келишип ортодогу кабыл алынган протоколдордун натыйжасында Кыргыз-Түркманас университетинде медицина факультетинин жана ооруканасын куруу боюнча өкмөттөрүбүздүн чечимдери да кабыл алынган да. Ал эми качан бул негизинен ишке ашырыла баштаган деген суроо коюла турган болсо, бул медицина факультетинин пайдубалын түптөө аземи болгон сиз деле ошого мындай күбө болсоңуз керек. Бул Түркия Республикасынын президенти Режеп Тайып Эрдоган мырзанын жана Кыргыз Республикасынын ошол кездеги президентинин 2018-жылдын 2-сентябрындагы биздин университетке болгон иш сапарынын алкагында аткарылган ошондо биздин медицина факультетинин пайдубалына түптөлгөндө капсула салынган. Андан кийин дагы бери жыла берсек, 2021-жылдын 14-октябрында Кыргыз-Түркманас университети жана Кыргыз-Түрк достук ооруканасынын ортосунда оорукананы университетибиздин илимий жана практикалык борбору катары пайдалануу боюнча кызматташуу протоколуна кол коюлган. Ошол жылдарда дагы биз өзүңүз билесиз, студенттерди алсак деген жакшы бир максаттар бар болчу, алалы деп турганбыз. Ошо алгандан кийин клиникалык окутуу жүргүзүүлөрдү кайда жүргүзөбүз деген маселеге ортого чыкпасын деп ошол кол коюлган. Ал келишим азыркы күндө да күчүндө. Андан кийин 21-жылдын декабрь айында Кыргыз Республикасынын саламаттык сактоо министрлигинен биздин университетибиздин медицина факультетин ачууга уруксат алынган. Бул сөзсүз турда, расмий түрдө ошол жактан уруксат алынышы керек деген маселе. Андан кийин эми лицензия да керек да окутуу жүргүзүш үчүн. Ошон үчүн ошол эле 21-жылдын 31-декабрында
Кыргыз Республикасынын Билим берүү жана Элим министрлигинен медицина факультетин ачууга лицензия алынып, анан квоталар аныкталган. Квоталар 600 студентке деп. 600 студент эми 6 жылда 100дөн дегендей түшүнүктүү. Эми ал өзүбүздүн мүмкүнчүлүккө жараша, каражатка жараша ал маселени ошол чегине чейин ала алсак болот. Эми ошолордун баары даярдалгандан кийин учурда медицина факультетине тиешелүү бардык техникалык жана физикалык инфраструктуралар даярдалды университетибизде. Андан эң негизгилердин бири бул окуу программасы. Окуу программасы даярдалды. Эми ал биздики эки мамлекеттин ортосунда орто университет болгондуктан эки мамлекеттин билим берүү стандарттарына таянышы керек. Ошол таянылып даярдалды. Кудай буйрса, эми ал түрүү процесс улам жаңыланып турат, толукталып турат. Бирок алгачкы биздин окуу программабыз факультеттики бар деп эсептесек болот. Андан кийин жана сүйүнчүлөбөдүкпү, жакшы кабар болду деп. Мына ошол эң негизги маселелердин бири дал ошол да. Себеби окутуу процессин ошол Түркиянын ден соолук илимдери университеттин ортосундагы кызматташтык келишимине карата жүргүзөбүз да. Бул Түркиянын университети Түркиядагы ири-ири шаарларда бир 10 чакты өз-өзүнчө медицина факультети бар университетте. Мына Кудай буйрса, ошолор менен келишим түзүлдү. Бүгүн 19-18-inde урматтуу ректорубуз ошол жактан алардын ректору менен кол коюшту. Жакшы экен агай, бул аябай жакшы кабар. Анан ошол жакшы кабар, анын багы студенттер, абитуриенттерден суроолор келиши мүмкүн. Бул кандай факультетте кандай ичинде адистиктер болушу мүмкүн деп. Азыркы алгачкы этаптагы адистикти эл аралык биргелешкен медицина программасы деп гана аталды. Кудай буйрса, жалпы аты. Ошол менен алгач баштайбыз. Анан жогоруда төмөндө дагы айта кетебиз, эмне маселелер бар экен. Эми 2025-2026 окуу жылы үчүн бөлүнгөн квота бизде Кыргызстан үчүн 30 орун. Ал биздин Манас университетинин сайтына да коюлду, кулактандырууда турат. Андан башка Түркиядан 25 орун, андан башка биздин бир тууган өлкөлөрдөн, элдерден, мамлекеттерден деп ага 5, жалпы 60 студент кабыл алынат. Кудай буйрса, ошол азыр ошол кабыл алуу компаниясынын алдында турбайбызбы? Элдин кулагына кагыштар кылалы, угуп билип турушсун. Жогоруда айткандай окуу мөөнөтү 6 жыл. Артыкчылык берилүүчү сабактар биздин Манас университетинин өзүнүн экзаменде бул табигый так илимдер сабактарына блогуна кирет. Анан эми абитуриенттер үчүн арыз берүү жана кабыл алуу шарттарына да кичине токтоло кетсек, эгерде уруксат берсеңиз. Албетте. Эми Түркия Республикасынын жарандары, анан Түркия Республикасынын жана тектеш коомчулуктардын жарандары тууралуу маселелерди мен айтпай эле коеюн. Ал маселелер тиешелүү өзү кабыл алынган жерлерде шарттары ачыкталып, аларга кулактандырылат. Биз Кыргыз Республикасынын жарандарына кандай шарттар талап кылынат экенин айта кетели. Бул медицина факультетине гана тиешелүү маселелер, башка факультеттердики мурдагыдай эле баягы өзүбүздүн жылда калыптанып калган система менен алып келебиз. Жалпы республикалык тестирлөөдөн баллы 110дон кем болбош керек. Босого баалуу. Бул босого баалуу. Биздики баарыбызда Кыргыз Республикасында ушундай деп кабыл алынган. Демек, жалпы республикалык тестирден 110 балл. Ошондон кийин гана биздин университетке медицина факультетине дагы тапшырууга мүмкүнчүлүк бар. Ошондон кийинкиси талап химия жана биология сабактары боюнча кошумча тесттердин ар биринен 60 балдан кем эмес болуш керек. Бул агай биздин Манас университетинин өзүнүн сынагындагы өзүбүздүн сынак. Быйыл жалпы республикалык тесттерден башка дагы министрликтен бөлүнчү эмес беле орундар. Ал жерде канча орун бөлүндү белгисиз, мен айта албайм. Мен биздин өзүбүздүн Манас университетинин экзамендери тууралуу айтып атам. Ошондо жанагы тестинде көрүнүш керек 110дон өйдө алган,
жана химия биология сабактарынын кошумча тесттери болгон 60тан кем эмес. Андан кийин өзүбүздүн Манас университетте өткөрө турган экзамендерден алган баллы 150 балдан кем эмес алыш керек. Биздики башкаларда 120дан болуп, башка факультеттерде 120дан болуп атпайбы? Медицина факультетинде мана ушундай талап болду. Эми баары бир киши менен иштеп аткандан кийин башкараак талап болушу керек деп ойлойм мен деле, туура деп. Мына бул эми Сенатыдан баягы биздин камкорчулар кеңеши чыгылып, жетекчилик баары келип ушундай кабыл алынды. 150 балдан кем албаш керек. Демек, биздин экзаменге кирди, Манас университетинин 150 балдан кем алгандар тапшыра албайт, ары карай жыла албайт кийинки этапка. Андан кийин ушул 150 балдан кем эмес бал алган биздин экзаменден химия жана биологиядан 60тан жогору алган абитуриенттер өз арасында конкурс жүрөт. Ошол жана бөлүнгөн 30 орунду ошол орунга илиниш үчүн. Ошондо дагы жанагы биология жана химия сабактарынан жогору бал алгандар артыкчылыкка ээ болушат деп бир жерде көрсөтүлүп турат. Эми окутуу тартиби кандай жүрөт? Макул, кабыл алдык абитуриенттерди. Мен ушул жерден кечирип коюңузчу, мен суроомду берип алайынчы, кечирип коюңузчу. Сиз айтып аткан могу жана химия жана биологиядан 60тан жогору болуш керек деп эдиңизби? Бул жалпы республикалык тестирлөөдө кошумча берилген сынагында ошондой болуш керек. Андан кийин биздин өзүбүздүн экзаменге катышып, Манас университетинин сынагына, анан 150дөн өйдө алыш керек. Ошондо гана ошолор гана баягы конкурска катышып, жарышып, ошондогу жана 30 орунга аракет кылышат, ошол мыктылар. Эми окутуу тартиби кандай? Тил үйрөнүү, даярдоо курсу. Эми окутуу тартиби өзүңүздөр билесиздер, биздин университетте окуу тилдери катары кыргыз тили, Түркия тили кабыл алынгандыктан сөзсүз түрдө келген студент болуп келгендер бул эки тилде билиши керек. Эгерде билбесе, анда биздин баягы тилдерди жетишерлик деңгээлде билбегендер үчүн 1 жылдык тил окутуу даярдоо курсубуз бар. Мына ошол даярдоо тил үйрөтүү курсунан өтүш керек. Эми да бир нерсе, быйыл мисалы үчүн келип тапшыргандардын ичинде болот да баягы түркчөсүн билген, кыргызчасын билген, мен түздөн түз эле 1-чи курска кире алам деген. Аларга мүмкүнчүлүк жок быйыл, себеби 1-чи курсубуз жок. Ошон үчүн быйылкылар аны дагы эске алышы керек. Мен түшүндүрө алдымбы? Түшүндүрө алдыңыз. Анткени эгерде биздин университетке өткөндөн кийин даярдоо курсуна чейин түркчө же болбосо кыргыз тилинен сынакка тапшырышып, белгилүү бир балды алгандан кийин башка курстарга окуй алышчу. Быйылкы жылы болсо андай эмес, баардыгы өткөндүн баардыгы даярдоо курсуна окушат. Медицина факультетинде. Медицина факультетинде даярдоо курсуна окушат. Андан кийин 1 жыл тил үйрөтүү жүрдү. 1-чи, 2-чи жана 3-чү курстарды ошонун ичинде тил даярдоо курсу ошондо 4 жыл бул окутуу биздин университетибизде жүргүзүлөт. Кыргызстанда, Бишкекте. Кыргызстанда, Бишкекте, Манас университетинин кампусунда. Себеби клиникалык базабыз азыр жетишерлик деңгээлде эмес, ооруканабыз курулу элек. Ошондуктан жанагы мен жогоруда айтпадымбы, Ден соолук илимдери университетинин ортосунда Түркиянын келишим мына ушуга келип такалат да. Ошол биздин университетибиздеги клиникалык база түзүлүп, ооруканабыз курулганга чейин Түркияга окшоп. Түркияга барып окушат. Кимдер окушат? 4-чү, 5-чи жана 6-чы курстар. Адистикке бөлүнүп калган учурда окушат. Баягы клиникалык даярдоо сабактарына келген учурда 4-чү, 5-чи, 6-чы курстар ошол Түркиянын Ден соолук илимдери университетинде жүргүзүлөт. Биздин инфраструктура түзүлгөнчө, клиникалык базабыз, ооруканабыз түзүлгөнчө. Демек, биринчи дагы кайталап коеюн, 1-чи, 2-чи жана 3-чү курстар, ошондой эле тилге даярдоо курстары биздин университетибизде Бишкекте жүргүзүлөт. 4-чү, 5-чи жана 6-чы курстар Түркияда жүргүзүлөт. Эми жанагы Ден соолук университетинин 10 чакты факультети бар дебедимби жогоруда, так айта албайм. Мына ошолордун бирине бөлүнүп кийин ошол жака барып окушат. Эми дипломдору? Дипломдору 2 диплом. Биздикинде эле кантип? Биздикинде эле, Манас университетиникинде эле 2 диплом берилет.
Эми эң эле бир маанилүү маселелердин бири окутуу акысы. Биздин башка факультеттерибиздин баарында окутуу акысыз. Бул жерде окутуу акы төлөнгөн болуп калды. 2025-2026 окуу жылында программаны баштаган студенттер үчүн ар бир окуу жылы үчүн окутуу акысы $4000. Мына шуну келген абитуриенттер так билип коюшу керек. Ошого мүмкүнчүлүгү барбы, мүмкүнчүлүгү жокпу? Жанагындай жогорку талаптар дагы кошумча акы төлөнгөн $4000. Бул агай, сиз өзүңүз айтып койбодуңузбу? 6 жыл окушат экен. Башкыталгыч 3-4 курсу биз жерде окуйбуз. Даярдоо курсунан башкасынан акы алынат. Түшүндүм. Даярдоо курсу алынбайт. Биринчи курстан баштап $4000 төлөш керек. Бул болгон эле окутуу акысы. Тамак ашы, жатаканасы ал өзүнчө. Ал өзүнчө. Өзүнүн члежасы. Кадимки эле студенттер деле болуп, алардын дагы ошол мүмкүнчүлүктөрүн пайдаланышат экен да. Болгондо гана булар өзүнүн окуу курсу үчүн каражат төлөшөт. Түшүнүктүү. Анан кийин эми жалпы баардык Манас университетинин сынактарына тиешелүү маселелерди айта кетсек, бул медицина факультетине дагы башка факультеттерибизге деле 23-июндан саат 9-дан баштап документтер кабыл алына баштайт. 27-июндун саат 17 саатка чейин онлайн түрүндө биздин веб-сайтыбызга киришсе, өзүңүз билесиз, ошол жерде аны деле көргөзүп атсаңыздар керек. Ошол жерде онлайн тапшырып жүрүшөт. Анан сынактын өтө турган жери бул Бишкек шаары 6-июлда саат 10-до. Быйыл деле Бишкек шаарында өткөрүлөт. Ооба, Кудай. Мына ушундай экен, урматтуу биздин замандаштарыбыз, биз сиздерге кенен маалымат бердик деген ишеничтебиз. Белгилүү болгондой, Кыргыз-Түрк Манас университетинде быйыл медициналык факультетке алгачкы абитуриенттерди кабыл алабыз. Бирок ошону сиздерге айта кетели, биздин бул медициналык факультетибиз акылуу болуп калыптыр. Ошондой биз кыргыздай биздин тил менен айтканда контракт менен окуганга мүмкүнчүлүк алат экенсиз. Жана анын баасы агайыбыз айтып өттү, бир жылына $4000 түзөт. Туура айттым агай? Мен билген маалымат ушул. Бизге берилген маалымат ушул. Бизге берилген. Рахмат агай. Урматтуу биздин замандаштарыбыз, сиздер университеттен да артык аталышындагы берүүбүзгө ортоктош болдуңуз. Бүгүн сиздер менен биргеликте Кыргыз-Түрк Манас университетиндеги медициналык факультетине алынып жаткан абитуриенттердин шарттары тууралуу кененирээк маалымат бергенге аракет кылдык. Бүгүн биздин студиябыздын мейманы профессор Аскарбек Түлөбаев болду. Агай, сизге чоң рахмат, убактыңызды бөлүп келип маалымат бөлүшкөнүңүз үчүн. Сиздерге да чоң рахмат. Ийгилик каалайлы келе жаткан биздин абитуриенттерге. Албетте, урматтуу биздин мекендештерибиз, жалпыңыздарды так ушул биздин жана ошондой эле социалдык баракчаларыбызды акмалап карап турууга чакырабыз. Анткени абитуриент 2025-ке кандай эмнелерди билиш керек, кандай шарттардын баардыгын биз ошол жактарга байма-бай бөлүшүп турабыз. Кайрадан эфир толкунунан көрүшүп, угушкучакта аман туруңуздар.